Шаардык мэрия көпүрөнү элге пайдаланууга бергени менен, мынтип көпүрө астында бүт элек жумуштар арбын окшойт. Анткени бул жерде атайын тепкичтер жоктугунан элдер азырынча кыйналып, жолдорун улап жатышат. Мен мына проект боюнча астынан машина өтөт десе, сүйүндүк эле. Анан наркы өзгө, берки өзгө өтөбүз деп. Эми ушул кичине болбос жолдон кыйналып, Жаңы мост, нары жакка өтүп атабыз. Мына бала чака менен келебиз, кыйналып, көтөрүп чыгарабыз, көтөрүп түшөбүз. Кампирим эле калды, давление бар эле, кой, өзүң эле барып келчи деп. Атайын көрсөтпөй койду аны мэр. Мынау 3000 жылдыкка карата тезирээк бүтүргөн болсо керек да. Эми ошон үчүн үстүнү бүтүрүп, асты бүтө элек экен, почти бүтө элек асты. Экинчи этаж бүтө элек экен, биринчи этаж бүтүптүр туура. Азыр эми жол чала бүткөн. Эми мына мага окшогон 80ге чыккан чалдар кандай чыгат мына жерден өйдө төмөн, наракка беракка өтүшкөнгө? Ошондой элге шарт, элге условия түзүп берген дурус болот, менин оюмча.